Aksiya ötkөрüyoruz. Gece marafon oldu. Aябай жакшы деңгээлде өткөрүпсүз. Ишиңизге ийгилик. 27'si dedim. 26. Normal 26'sı. Gördüm da kança adam katıştı. Ondaydı. Андан тышкары шеде чоңуткан китептерибиз менен элүүгө чоң китептерди бар. Ошо китептерди Кудайым жакшы аракет кылып Жылы. Биринчи аты жөнүңүздү. Сагынбаева Мырзайым Сагынбаевна, Акын Токтосартов атындагы Каракулжа райондук китепкананын директору, Кыргыз Республикасынын маданиятын эмгек сиңирген ишмер. Эми 2016 жыл биздин республикабызда президент тарабынан тарых жана маданият жылы деп белгиленди. Бул деген өтө чоң маанилүү жыл деп эсептейбиз. Айрыкча биз маданият кызматкерлери үчүн өтө маанилүү жыл. Себеби буга чейин ар кандай экономиканы көтөрүү боюнча жана башка жылдар болуп келген. Анан маданиятка негизинен анча көңүл бөлүнбөй атты эле. Быйылкы жылы эми кыргыздар айтат эмеспи, тарыхы болбой эл болбойт, маданият жок эл болбойт деп. Ошо тарых менен маданиятка көңүл бурганы, ушу бизге көңүл бурганы деп эсептейбиз. Анан быйылкы жылы биз ошол жылга дагы аябай чоң иш-чараларды түзгөнбүз. Ошонун алкагында иш жүргүзүп атабыз. Мисалы үчүн тарых боюнча айта турган болсок, ушул жакында окурмандар арасында Төлөгөн Касымбековдун Сынган кылыч романы боюнча талкуу өткөрдүк. Ошондой эле Үркүндүн 100 жылдыгына карата дагы Ажар повести боюнча окурмандар арасында конференция өткөрдүк. Себеби биздин жаш муундар ошол чыгармалардан кичине алысыраак болуп калды деп эсептеймин. Акыркы мезгилде мына технология өнүп өскөндүгүнө байланыштуу балдар көбүрөөк компьютерге, интернетке мындай ыктап кетип атат. Бирок ошентсе дагы биз баары бир айтат экен, ушул китепти колго кармап окугандан артык билим жок деп айтышат биздин кесиптештер. Изилдөөлөр деле ошону тастыктап келет. Ошон үчүн биз ушу окурмандарды ушу кичинесинен баштап китеп окууга үйрөтүп, элибиздин, жерибиздин, өлкөбүздүн тарыхы жөнүндө, маданияты жөнүндө, нарк насили жөнүндө, каада салты жөнүндө кеңири маалымат бергибиз келет. Ошон үчүн иш-чараларды өткөрүп келебиз. Андан сырткары ушу китепканадагы түн деген иш-чара өткөргөлү атабыз. Бул иш-чарабызда ушу ар бир бөлүм бизде райондук китепканада 4 бөлүм дегенди бир окурмандарга көрсөтөлү деген эмебиз бар. Муну биринчи жолу өткөрүп атабыз. Жакшы өтөт деген терең ишенич көңүл бөлүнгөндүктөн ушу биздин ушу маданиятыбыз бир топ тепкичке өйдөлгөн ишеничибиз бар. Чындыгында айылдык китепканаларда ошо жаңы технология, компьютер жана башка нерселердин вариант дегендер болуп атпайбы? Журналдын деле, китептин деле электрондук варианттары бар. Ошолорду дагы мындай жеткинчектер өскөнү өкүнүчтүү. Бирок биз ошону толуктаганга аракет жасап атабыз. Ошол ар бир бала китеп окуса, анын жан дүйнөсү бай болсо, айтышат биздин кесиптештер. Бүгүнкү жолугушууда мындай кандай таасирде болдуңуз? Деги эле акындардын, маданий чөйрөнүн эл менен жолугушмагы элдин жашоосуна, мамлекеттин келечегине канчалык пайдалуу, бир кыскача айтып берсеңиз. Бүгүн Каракулжа районунда китеп окурмандары менен, ушул райондун тургундары менен жолугушуу болду. Бул жолугушуу мага абдан жакты. Эл ушул адабиятчылар менен, акын жазуучулар менен жолугушууну бир топ жылдан бери суусап калганы байкалып билинип турат. Бул маданият жылына карата атайын уюштурулуп жатат. Бул Ыйман фонду тарабынан чыгармачылык адамдарды, акын жазуучуларды эл менен жолугуштуруу маселесин карап, ушунун жетекчиси Нуржигит Кадырбекович жакшы аракет кылды. Ошонун эмесинде биз Маркабай Амат экөөбүз келип, мына эл менен жолугуштук. Кече Жалал Абад Ош шаарында болсок, бүгүн Каракулжа районундабыз. Мындай нерсе көп жылдан бери болбой калган эле. Буну тез уюштуруп туруш керек. Себеби биз кечеги маданият жылына карата өткөн президенттин алдындагы
жыйында ушул руханий бир жардылык жөнүндө, руханий ашкачылык жөнүндө сөз болду жана ушул нерсени биздин элибизге кайрадан жандандыруу, руханий бир революция жасоо, руханий бир азык берүү, элдин аң сезимине, жүрөгүнө, бүт дүйнөсүнө, жан дүйнөсүнө ушул маселени көтөрүп чыгып, буга ушул адабият аркылуу, искусствонун адамдары аркылуу, акын жазуучулар аркылуу бир аракет жасап көрсөк деген ниет болду эле. Биз ошол ишти мындай азыр баштадык. Кудай буйруса, Кыргызстандын бөлүң бурчунун баардыгында ушундай жолугушуулар